Магистраль Алматинкадан 15 мүнөт жолдукта, биринчи линияда 12 сотук жери менен сатууга. Үй азыркы учурда эки үйү менен кошо сатууга чыкты. Баасы срочно 82 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Магистраль Алматинкадан өйдө көздөй, 5 Күнгөйдү көздөй келе жатып туруп эле ушул тараптан совхоз Ала Тоого бурулсаңыздар, баратканда мектептен өткөндөн кийин Кундучалова 124 деп жазсаңыздар, точный карта боюнча үйгө алып барат. Мына, достор, биз азыр сатылып аткан үйдүн сырт тарабында турабыз. Көчө тарабы 23гө 55 болгон, 12 сотук жери менен. Мына, бордюрлар жаңы салынып, чекчейтилип, жасатылып келатыптыр. Үйгө чейин биринчи линия, асфальттанып келген. Мындан ары көздөй бир 300-400 метр аралыкта мектеп жана бала бакчалар жайгашкан. Азыр үйдүн ичин көрсөтөлү. Достор, сол тарапта ушундай эки бөлмөлүү чоң болгон временка. Андан сырткары, бул оң тарабын ала турган болсок, оң тарапта дагы бир чоң үй бар экен. Бул жерде азыркы учурда баардык шарттар бар дейт. Ичинде основной негизи участокты 12 сотук болуп, баалары кирип атат. Анан бул жерге жашаса да болот, душ, туалет, бүт баардыгы ичинде шарттар менен дейт. Мына, эми огород тарапка көңүл буралы. Мына, достор, үйдүн арт тарабына өтө турган болсок, бул жерде превосходный алмалары, кокон гиляздар, өрүктөр, жашылча жемиштер да бар экен бул жерде. Ошондой эле малина дагы. Үйдүн огород тарапка чейин ушундай цемент менен чекчейтилип, жаан жасап, баткак болбой келип кетүү үчүн ылайыкталып жасалыптыр. Бул жерде тоокана бар экен, чоң тоокана да бар экен. Кимде ким совхоз Ала Тоодон Бишкекке бир магистраль Алматинкага бир 15 мүнөттүк жол. Бул жерде үй издеп жүргөн дос туугандар менен Элдияр Доллар жана Базар жок каналдарына лайктан басып, бөлүшүп кеткенди унутпаңыздар. Ээсинин номери 501 26 10 02 номерлерине түздөн түз байланыша бересиздер.